Саналу күндөрдөн кийин кыш мезгили милдетинен баш тартып жадыраган жазга орун бошотуп бермекче. Эми эле түн кыскарып күн жылып кыскасы жаз алгачкы белгилерин берип жатат. Аны менен катар карлар эрип айрым жерлерде суу ташкындары да байкалууда. Мындан улам Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлиги сел жана суу ташкындарын алдын алуу иштерин баштап 12 февраль күнү өзгөчө кырдаалдар министри Кубатбек Боронов жана Жогорку Кеңештин депутаты Эсенгул Исаков жана башка бир катар жергиликтүү бийлик өкүлдөрү Чуу дайрасынын жээгин бекемдөө иштери менен таанышып чыгышты. Азыр биз болгон мол жерге эле жумуш баштап атабыз. Эми Кудай буйруп акча убак бөлсө монун баарын полностью укреплять этип чыгабыз да. Мына бул сиздер көрүп турган дарыя Чуу дарыясы. Бул Чуу дарыясы Чүй облусундагы жалпы узундугу 150 чакырымга жакын. Мына ушул 150 чакырым узундукта жалпы Чүй облусунда 39 кооптуу деген аймактар аныкталган. Чүй суусунун моюндагы маселе бул көп жылдан бери чыгып келеаткан маселе болчу. Быйылкы жылга бизге ушул жумуштарды жашоо боюнча 200 миллион акча бөлүнгөн, 200 миллион сом. Бул өкмөттүн деңгээлинде чечилген маселе. Өкмөт башчынын тапшырмасы менен бүгүн мына ошол Чүй суусунун моюндагы объекттерде жумуштарды баштадык. Бардыгы болуп бүгүнкү күндө 4 объектте бүгүнкү жумуш башталды. Быйылкы жылга биз план боюнча 12 объектте жумушту жасайбыз. Жалпы суммасы 4 объекттинки 62 миллион. 12 объекттинки бардыгы болуп 200 миллион болот. Чүй дайрасынын жээгиндеги кооптуу делген 39 аймактын 12-синде миңдеген гектар айдоо аянтын суу жеп кетүү коркунучу бар. Ал эми 14 аймакта 3 чакырымга жакын жолду жана кең булуң, бирдик айылдарындагы 200 үйдү суу каптап калуусу мүмкүн. Суу ташкындарынын кесепети муну менен гана чектелбейт. Ошол 39 кооптуу участканын бирөө Камшанкага жайгашкан, ал жерде ошол жерге участка кооптуу болгон себеби ал илгери коюлган тиги тарпкана бар экен, сибирский язва, малдын өлүгү ошол жерге көмүлгөн экен, ошону шашылыш түрдө сактоо керек болуп калды. Анткени себеби эгер аны жууп кетсе ар жакта 600 гектардай тиги суугат жерге, андан тышкары биздин кошуна мамлекет Казакстанга жанагыл эпидемиялык коркунуч пайда болду. Бул аймак Ысык Атар районунун Милефан айыл округуна караштуу. Жергиликтүү тургундар суу жээгинен кум, таш алып олтурушуп суунун нугу Кыргызстан тарапты көздөй болуп кеткен. Анын натыйжасында 125 үй, 138 гектар айдоо жерине коркунуч жаралган. Мына мол участок да, азыр кирип кеткен моундайчы, Милефан участкынан. Ошого биз азыр моундай дамба кылып куруп атабыз. Себеби могу ак столб турбайт, погран столб. Булар уже Казакстан столбас экен, бери жылдырып коюлуптур. Суу жылган сайын алар жылдырып коюлуп атат. Ну 2008 жылы демаркациялоо ошондон кийин жылбайт да, ага ошол жылы коюлуп калды, биз уже нары жыла албайбыз. Хотя ал биздин жер болчу. Бул баш аягы мол жерде 530 метр дамба курулат, сметалык баасы 34,3 миллион сомдук. Жогоруда атап өткөн кооптуу аймактардын бири Арал айылына караштуу айдоо жерлери. Бул жерде да суу жээгин бекемдөө иштери жүрүп жатат. Арал участкасы деп аталат жана 39 участканын бир участкасынын эң бир кооптуу жери, биринчи иретте жасалып турган участок. Бул жерге азыркы тушта проект менен турган шпораны узартып 17 метр нары дагы 3 шпора курулат, андан тышкары дамба обалование деп коет, ошондой жумуштар аткарылат. Сметалык баасы бул жердики 11,3 миллион сом. Бул дамба коргой турган 60 үйдү жана 97 гектар айыл чарба жерин коргойт. Бирдик айыл округуна караштуу бул жерде чек ара мамысын коргоо дамбасын куруу иштери башталды. Эгер 15,8 миллион сомдук дамба курулуп бүтсө 160 үй жана 110 гектар жер сакталып калат. Кыргызстан менен Казакстандын чек арасын мына бул Чүй дарыясы бөлүп турат. Акыркы 5 жыл аралыгында ушул Чүй дарыясынын нугу Кыргызстан тарапка ооп кеткендигинин натыйжасында 400-500 гектарга жакын айдоо аянты жарактан чыккан. Ал эми бул дарыянын наркы жээгин казак тарап неваг эле тетинтип таштар менен бекемдеп тосуп алышкан. Чындыгында Чүй дарыясынын аркы тарабында да Кыргызстанга караштуу бир канча гектар жер жатат. Ал эми казак тарап чек ара Чүй дарыясы менен аныкталат дешип, улам барган сайын чек арасын кеңейтип жаткандыгы чындык. Мына өзүңөр көрдүңөр, могу жерде мына ак столбо турат. Бул казактардын ошол
чек араны белгилеп койгон стол болсо экен, мен айтып атам, бул туура эмес деп өздөрү да айтып атат. Мына бул жердегилер, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрү мындан ары дагы бир 1-2 гектардай жери биздики калып калды деп. Эмне үчүн бул жерге ушул столбону коюп койгон десек, ошол демаркация, делимитация кылып атканда бул жерде адамдык фактор роль ойногон деп атам. Себеби алар өздөрүнүн билбегендигинен, мындай туруштук бере албагандыгынан ошол казактар тарап ошол жеңип алган экен, бери көздөй жылдырып коюптур. Мен айтып атам, бул маселени биз кайра карашыбыз керек. Бул туура эмес. Түшүнтүп отурсак, жердин баары тең өтүп кетет да башка жерге. Кандайдыр бир маселенин кесепети менен күрөшкөнчө аны алдын алып, тамырын жокко чыгаруу алда канча жеңилирээк экени белгилүү. Анысы сыңары бир топ орду толгос маселелерди жаратууга жол бербей, чуу дайрасы менен байланыштуу көйгөйлөр жакынкы аралыкта чечилет деген үмүттөбүз.